Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 27-март 2023-жыл. Мен Бишкек шаарынын түштүк тарабы, 10-микрорайондо жүрөм, туугандар. Ушул жерден бир бир бөлмөлүү сатылуучу квартира бар экен, ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Советский көчөсүнүн жээги же болбосо азыркы аты Байтик баатыр көчөсүнүн жээгинде турам. Ушул жерден, 10-микрорайон, үчүнчү даректен сатылуучу квартира жайгашкан, туугандар. Бир аз эле түштүктү карай барсаңыздар, бул жерде Южный магистрал, түндүктү карай барсаңыздар, Ахунбаев, Донецкий көчөлөрү. Негизи ориентирди бул могу чоң таможнянын көп кабаттуу үйүн ориентир алсаңыздар болот. Ошонун эле түштүк тарабындагы экинчи көп кабаттуу үйлөрдө жайгашкан бир бөлмөлүү квартира. Жана бул жерден шаардын бурч бурчуна, туугандар, көптөгөн эле маршруткалар менен бара аласыздар. Дагы эмне маалымат? Жакын жерде Арабаева университетинин бир корпусу, бул жакта парктар, Ынтымак парктары, мед академия, баары жакын жерде болуп калат, туугандар. Анда эмесе мен барып квартира жөнүндө маалымат берейин. 10-микрорайон, үчүнчү дом менен түз эле келсеңиздер, эң эле акыркы подъездде, туугандар, экинчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мынакей, бул жакта балдар ойногон аянтча, машина койгонго жерлер. Мынакей, бул короосунун көрүнүшү. Бул жакта деле балдар ойногон аянтчалар бар экен. Азыр кирип, эми калган маалыматты берейин, туугандар. Мынакей, бул бир бөлмөлүү квартиранын кире бериши, туугандар, коридор. Так, 34 квадрат метр, 104-сериядагы квартира. Түз эле өтсөк, мынакей, бул жакта бир бөлмө, туугандар. Мынакей, потолок гипсокартон, дубалдар обой жана түштүк тараптан балкону деле бар экен. Мынакей, коммуникация боюнча айтсак, баары центральный, туугандар, коммуникация баары центральный, документтер баары бар, эч кандай проблема жок дейт. Алсаңыздар да, ошол күнү өткөрүп беребиз деген оюн айтты квартира ээлери. Анан мектеп, садиктер деле жакын жерде, Арабаева университети, мед академия деле жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, бул жакта санузел. Андан ары түз өтсөк, бул жакта кухня, раковина орнотулуп, суу чыгарылган, түштүк тараптан терезе, отопление батареялары, коммуникация баары центральный, кыскасын айтканда, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Бул бир бөлмөлүү квартиранын баасы, туугандар, 41 500 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда «Ээси тел» деп жазылып турат, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону бөлүшсөңүздөр, мага бул квартира ээсине чоң жардам берген болосуздар, туугандар.